Саламатсыздарбы, эфирде Арча Медиа, бүгүн алып баруучу мен Касиет Мамырбай. Жана бүгүнкү тема негизи эле 7 апрель революциясы жөнүндө, Бакиев, Акаевдер жөнүндө болмокчу. Бүгүн 23 майда биздин Борбор аянтка 7 апрелде катышкандардын туугандары келип, бийликке сөз айтыптыр, Куранда окуптур. Алиязбек Алымкулов бүгүн биздин конокто, ошо 7 апрель революциясынын катышуучусу. Жооп берип кетесизби, эмне себептен ошо Борбор аянтка келдиңиз, анан бийликке кайрылуу болуптур да, эмне жөнүндө болду ошо кайрылууңуз? Саламатсыздар Касиет. Негизи бүгүнкү иш чаранын максаты ошол Кадыр Кушалиев деген жана аксакал ал барып атайын ал кишини интервью алып ал жерде өкүнүчтүүсү ошол иш чапрелдин катышуучуларына ишкейип кеткен каза болгон эр азаматтар жөнүндө өтө орой одоно алардын адресин туура эмес сөздөр сүйлөнгөн экен. Анан биз жалпы өкүлдөрү эле чыкты, бүгүн баары чыккан жок, ошо жети туугандан келген өкүлдөрү кейип кеткен каза болгон эр азаматтардын туугандары, апалары, жарадарлардын туугандары, өздөрү, өкүлдөрү келди. Эми андан бери чынында дагы 70 жакын адам каза болуп кетти. Улардын 87 адам каза болсо 200 жакындап баратат. 630 оор жаракат, 1300 жеңил жаракат, баш аягы 2000 жакын адам. Анан бул жерде Касиет, бир караганда мындай оюн болуп аткан сыяктуу да, эми катыраак айтышка туура келип атат. Чындык ачык болот экен. Эгерде азыр бул Кадыр Башаевдин максаты ал кишини алып келип бул жакта кайрадан сот иштерин жүргүзө турган болсо туура, бирок ошол эле мезгилде кайрадан сот иштерин бүткүн жокко чыгарып кайра баштаганда 1 жылбы, 5 жылбы, 10 жылбы жүрө берет да сот иштери. Өлгөчө балким күтө койшу. Анда ал киши эркин дүйнөнү кыдырып Интерпол издебейт, эч ким издебейт, соттун өкүмү жокко чыгып калган болот, убактым болсо да эркин болуп калат. Анан эми нары жагын элдин баары эле түшүнүп атпайбы? Ошол ал киши жараткан мамлекеттин биринчи адамы ден соолугуна байланыштуу жакшы болбой жүрөт. Эгерде ал жакта эртең бийлик алмашып кетсе, булар кандай акыбалда калат? Ошондой далбаш болот. Бул жерде эми элдин баары эле билип турат. Юридикалык жагынан караганда ошондой болот да. Ооба, мен келем дейт, ал өзүнүн адвокаттарын чакырып баардыгын жокко чыгарат. Кайрадан башталганда эч ким келгизип бербейт. 5 жыл жүрөбү, 10 жыл жүрөбү, 20 жыл болобу, ошентип эркин болуп жүрөт. Көрдүңүзбү? Сөздүн төркүнү ошол жакта. Ошондо сиз деген могул Акаевдин Кыргызстанга келишин, лекция өткөрөм деген эмесин, ушул Бакиевди алып келет деген даярдыкты ойлоп атасызбы? Албетте, бул жерде эми Аскар Акаев боюнча парламентте өзүңүз күбө болдуңуз, жакшы баа берилди. Бул жерде алар өздөрүнүн сөздөрүн ачыкпады. Төркүнү экинчи алып келиш үчүн биринчи алып келиш керек болуп атат, жол ачыш керек болуп атат. Анда суроо туулат да, эгерде мамлекетиңди тонап жутуп кан төгүп кете берген 15 таң карыгерлер бакка берсе болору, ойлоп көрсөңүз. Сиз билесиз, ошол барган мамлекетинде, Беларусь мамлекетинде канчалык экономикасына эмне деген миллион деген 100 миллион деген долларлар инжекция салынган. Ал акча Кыргызстандын акчасы болчу, ал сиздин, биздин кыргыз элинин акчасы. Ал акчалар бияктан уурдалып чыгып азыр башка бир мамлекеттин экономикасы иштеп жатпайбы? Ошол үчүн ал аякта кенен жүрүп атат да, ал бекер жүргөн жери жок да. Бирок ал акчалар кандай шартта чыгарып кетти эле? Ал чын чынына келгенде ошо айырма апарып өткөрдү. Ал кыргыз мамлекетинин, кыргыз элинин байлыгы болгон, көрдүңүзбү? Анан бул өкүттөн караганда дагы өтө татаал, өтө ыңгайсыз болуп атат да. Албетте, акырын акырын күн элди даярдап, кийинки баягы бул нерселерди көрбөгөн, кордукту көрбөгөн жаш муундарды даярдап, бир алардын келишине жагдайды ылайыкташтырып жаткан сыяктуу сезилип атат, ошол кадам баратат. Бул чындык. Демек силер деген мисалы азыр деген лекция өткөрөт дедиңер, анан мындай байкап көрдү деп ойлоп атасыз да, студенттер мисалы бизге алардын лекциясы керек жок дегенде токтотуп коюшту. Демек азыр эл даяр эмес экен деп мындеп күтүп атат окшойт. Анан
Кайрылууңузда сиз деген Кадыр Кошалиев жөнүндө да сөз айтып кеттиңиз, жумуштан кетсин деп. Анан бүгүн кайра жаңылык чыкты, жумуштан кетиптир деп. Бирок дагы да эле эстесек, ал деген курултайдын төрагасы болуп саналат. Негизи курултайдын төрагасы ушундай канчалаган адамдын да өмүрүн алып кеткен президенттен Белоруссияга учуп барып интервью алганын кандай карайсыз? Өзүңүз таарсылык көрсөңүз ошол. Мен ойлойм, Анан биздин суроодо бул Кытайдын өзүнүн ыктыяры болдубу же бирөөнүн балким сунушу, суроосу болдубу? Курултайдын өкүлдөрү Кыргыз мамлекетинен жер жерлерден татыктуу шайланып келген ар бир өкүлдү өзүнүн татыктуу шайланып келген өкүлдөр. Биз ойлойбуз эми алар ишенебиз. Өздөрү төрагасы ким экенин, анын жүзү кандай экенин көрдү. Алар ошондой жыйынтык чыгарганына күтөбүз. Кечээ сиз күбө болдуңуз. Талас жергесинде курултайдын өкүлдөрү, мүчөлөрү катуу айтышты. Кет ачык айтпак. Сен татыктуу эмессиң. Анан мамлекетти элди ынтымакка чакыргандын ордуна, элди биримдикке чакыргандын ордуна, элди ушундай ыдыратып аткан аракеттерди көрүп аткандан кийин курултайдын өкүлдөрү дагы мен ойлойм Кудай буйруса өздөрү дагы бир туура жетип барыпты деп. Себеби курултайда бир өтө чоң жыйын. Бүтүн Кыргызстанда болгон Жети Дуандан, Кыртарышык райондон, бешке жакын айыл өкмөтүнөн бешке жакын келген өкүлдөр бар. Сиз билесиз аны. Шаарлардан. Алардын баары көрдү. Алар татыктуу өкүлдөр. Алар эл ишенип, эл шайлап өнөткөн өкүлдөр. Эми алар өздөрү төрагасынын чыныгы жүзүн көрдү да. Эми чечена киргенде бул аксакал киши болуп калды. Мен ойлодум эле. Аксакал сөзүн айтып, калыс болуп, баарына тең карап, өзүнүн доорун сүрөткө деп ойлогон элем. Тилекке каршы аксакал даражаны бузуп, башка бир жолго түшүп кеткен өкүм керек да. Бул өтө өкүнүчтүү. Суроосуңуз А, бак да, эгер ошол өлгөндөрдүн арасында же жаракат алгандар арасында мунун бала чакасы туугандар болсо эмне болот? Кандай карайт? Эми бир ачуу чындык бар да. Ушуну кабыл алсаңыз да. Байкап көрсөңүз, мейли өлгөндөр, чейит кеткендер, мейли жаракат алгандар. Эми бизде кыргызда сөз бар экен да. Өлгөндөр жөнүндө жакшы гана айтылат. Жечтик айтылбайт. Биз аларга да тынчтык бербей жатпайбыз. Аларды жана барганда Белоруссияга аксакал күткөн бар. Наркомандар, алкаштар, дары ичип алгандар деп. Кечирип коюңуз. Эми алардын туугандары, туугандары, жакындары, балдары кандай акыбалда калды? Алар көпчүлүгүн балдары чоңоюп калды. Көбүнүн боюнда болгон сурактар. Эми тынч кетпей, тынч жатпай, ушунда козгоп, ошолордун чейит кеткен үстүндө күлгөндө шылдың сөздөрү дагы эми жетиш беш кечип анан аксакалдын айтып аткан сөзү чын чынына келгенде ал мамлекет башчылыгында ал акылман данышман деп анан эл ишенип шайлаган эл багат мамлекет тоңдойт келечеги шарт жок деп эми ушундай кишиндей сөз айтып атса мейли анда анда кандай болуп калат өзү анын баласы анын үй бүлөсү акылдуу экен алар өзгөчө экен караган карапайым эле эмне мен аскер дагы бир сөз айттым бир аз көбүнө жакпайт болуш керек бирок кыргызда айтат сөз чындыгынан бузулбайт байкап көрсөңүз өлгөндөрдүн арасында да жаракат алгандардын арасында бир дагы атка минердин байлардын же эл өкүлдөрүнүн туугандары балдары жок жалаң гана карапайым жөнөкөй элдин туугандары балдары бир туугандары аталары агалары инилери эмне шордо бир карапайым элге берген күн ар дүйшөгө бирдей экен. Мыйзам да барышка бирдей. Демек, ошол сыяктуу баардык бирдей. Анан ушундай келгенде бөлүнүп калышы же булар ойлоп атабы, буларды коргоолар, колдоолар өлгөндөрдү, тебелетпей, эч ким жок деп. Бар да. Мен мисал кетирейин. Сиз санды сурап атасыз. Ошол 200 жакын адамдардын 2000 жакын жаракаттардын баарын коштоп 5 тен эле киши чыгарса канча миң киши чыгат
ойлонгонч бар. Нааразылык акциясына чакырууңуз 5 тенелик иш тургандарчы канча күн чыкты? Көрдүңүзбү? Корголаткан бар бекен? Артындагы. Жети туугандан бүтүн жерден барды. Бизге эмне керек? Биз мамлекетте тынчтык болсо экен, мамлекетте туруктук болсо экен, мамлекетте өнүгүү өсүп болсо экен, өткөнгө сыйгырматтан мамиле кылсак деген эле ой да. Биз тарыхка өткөн кандай мамиле кылсак, келечек бизге ошондой мамиле кылат. Биз ал жаштарга эмне үлгү берип атабыз? Демек, ошол жети жап элдеги баардык бузукулар, наркомандар болуп калып атабы. Көрдүңүзбү? Сөздүн төркүнү кайда жатат? Бул жаңы өсүп келе жаткан жаңы муунду бир нерсеге даярдап, өздөрүн сүттөн ак кылып көргөзүн аракетте болуп жаткан аракет болуп жатпайбы? Кошулам сиздин сөзүңүзгө. Мен да ата энем бир туугандарым да ошол апрель революциясына барып катышкан. Жаракат алган жок, Кудайга шүгүр, бирок көп эле көрдү да. Баарыбыз эле көрдүк, биз деле. Мен кичинекей болуп калдым, бирок баарын көрүп аттым да. Анан башка суроо да, мисалы азыр адамдар мындай дүрбөтүп эле ар кайсыл сценарийлерди ойлоп атат да, мисалы алып келет, биздин бийлик айткандай кустурат, мына бүт чыгымын төлөп бердим дейт, анан эркиндикте жүрө берет деген бирөөлөрү айтып атат. Экинчиси айтып атат, биз эч качан алып келдирбейбиз деп. Үчүнчүлөрү айтып атат, үчүнчүлөрү дегенде мен бийлик өкүлдөрүн да айтып атам да, мисалы бир канча адамдар ошо Кошалиев дагы, Эдил Байсалов дагы айтып атат, эми ал деле өзүнүн укугун коргогонго акысы бар да депчи. Ушул канча түрдө туура деп эсептейсиз? Ушул адам өзүнүн укугун бул жерден коргогонго негизи эле укугу барбы? Анткени биздин сот системаны карап алып беле көп ишенбейсиң да? жерде бир караганда ал киште кетти деп жок да, эсе мындай бир анализ кылсаңыз Кошалиевке окшогондор кандай бир үчүнчү күчтүн өкүлдөрү сыяктуу мага сезилип атат да. Эмне дегенде ошол 7 апрелде тиешелүү адамдардын нааразылыгын күчөтүп анан кийин ошолордун аркасы менен үчүнчү бир күчтүн аракети болуп аткандай сезилип атат магачы. Булар ошо 7 апрелдин өкүлдөрүн пайдаланып кетүү аракети сыяктуу болуп аткандай болуп атат да. Анан ойлоп коесуң, анда эгер ушул чындыгы болсо анда мамлекет башчы кимдин жанына жакындатып койгон? Азыркы мамлекет башчы. Койнунда фото ташы бар. Башка максатта адам жакындатып койгон жокпу? Себеби? Себеби? Жакшылап көңүл буруп башка бир өңүттөн карап көрсөңүз, бул шартты түзүлгөн. Ыңгайсыз шарт. Башка бир күчтөр пайдаланып кетүү жагына кетип аткан сыяктуу да. Бул өзүнчө бир ойлонулган бул тараптан, булар тарабынан даярдалган ишпи деп ойлоп кетип атабыз да бизчи. Эми биз булардын колунда, мына мен мисал келтирейин сизге. Бүгүн ошо биздин арабызда айрым бир күчтөрдүн КТРде барып ошол жерден сүйлөп чыгып ташбаран калуу деген биз айттык, бул туура эмес. Бул мыйзам бузулат. Кыргыз Телевизия компаниясы мамлекеттик ишкана. Ал мамлекет тарабынан кайтарылган ишкана. Мына чагымчыларда бир аракет болгон сыяктуу болду да. Анан сиздер ошол эмнени көрсөңүздөр ошону айтыңыздар. Биз башка нерсени байкадык. Экинчи бир көчөдө дагы бир топ көп санда адамдардын даяр турганына байкадык. Бирок алар келген. Демек үчүнчү күч бар. Себеби алар ошол Кыргыз Телевизия компанияны көздөй басканда ошол жака кошулуп кетмек дагы чагымчылык чыгарма окшойт. Муну эми көп байкаган жок, биз бирок байкадык. Атайын унаалардын ичинде өтө көп сандаган адамдар даяр турган. Бул жерде кадыр Кошалиевде бир үчүнчү күчтүн кысык чыргыны иштеп жаткандай сезилип атат. Алар активдеринде эле аларга кереги жок болсо керек. Мен байкашым. Бул биз ушундай байкадык. Анткени тээде болгон аракеттер, чакырган урандар, жанагы өрттөйбүз, сүрөттөрдү өрттөйбүз деп анан тияктуу барып ушундай кылабыз деген биз балдарга рахмат. Ушу бүгүн катышкандарга чогуу чаграны койгула, бул туура эмес деп туура мыйзамдан чыкпайлы деп аракеттер болду. Бирок дагы айтам, коңшу көчөдө өтө көп сандагы унаанын ичинде көп адамдардын болгонун байкадык биз.
Umut'tan karaganda bu neçik bilmeyi aldık. Biz o şeyde yürüyümde baykadık. Demek bundan hem de yedik çarşak bu. Bir kanday bir kuşlar kuşu uçurdu. Hacarın kötü hareket. Özdörü çıkayın dese onların çıkan hukuku akısı yok. Anan daha bir tarif için var. Yoksa Cetçapel'in özgürce bir emeğe gidersek bundan giyin kanday bir kelbesin. Geç kaçan 40-50. Al birlikte atası babasından muras kötü görüp bildiğiniz yol vermeyin. Büyülülüp kalan tüzdürmeyin. Oşul neyse unutu atası da biz. Ekincisi, oşul Cetçapel'in altında gelip çıkan sebepten unutu kaldı. Dele, neye çıktı dele? Emine oşanda kadınlar olup gitti. Emine oşanda nesige cazaldı. Sebepler unutup kaldık da. Biz de özünün aytamız. Bırak oşu Cetçapel'in gelgen sebeplerini aytamız. Gördünüz mü? Aa, yaş söz var mı? Bart ne sen tamırın karadı. Hepin var tamırın da. Anan açtan açı gülü baykağın adamға bugün biz köp ne sen baykağın da. Üçüncü güç fayda olan şey. Buna bugün oşaların bir hareketi bulundu. Biz ağa yol verdik. Bu da şimdi. Üçüncü güç degende da içkili güçtür bu sırtkı güçtür bu tap koyunç. Şimdi aytalbayız sanki eğer de biz aldan alardın ceteğinde gitkende alar bakın kini gücüsün görürsün. Hakkeni emle de sözün açık. Mınça adamdı, mınça ona da gelip bunda şart benim. Benzinle kaç atırak, may elim çarşı, büyükçe may. Alan gelip geçiş, yalan. Şimdi böyle durur da bir ön kız var da. Biz tetirince gelgen öküldür çektip, azırak gelgile, öküldür gana gelgile, kalganlar gelbegile deyip hareket kıldık. Biz ünlüsü yetkisek oldu, hayırlısı yetsin de. Ki belki boşal kadı başarı özü de bir ön kolunu kural bulmaktandır. Kim bilir? Anan bayağı bol kalanı iyi işine bol kettir de. Biz malara ettik o. Üçler bizi faydalanma yol vermeyiz. Bak bu siz okudunuz. Yani de şöyle ne çıkmadı. Yok. Bugün boldu. Üçüncü güç boldu. Biz bayağı kaldık. Ayağı dayadan çıkan. Cahit dayadan çıkan. Yok. Biz aldanmadık. Bol konuşuyorlar. Bizge mamleket seçtiği. Bizge mamleket turuk buluğu. El üstün beytil gerekli olacak. Biz koşul dedik. Anan. Yetçapırı'nın dağı. 24 Mart'a dağı. 20 yıl aktar okusuna tarih öz bağısını verir. Azı yedikte bağır. Gelecek muğun, kiyinki muğun öz bağısını verir. Al, okuyalar. Yok, biz o zaman tuğra sağa kalan yüzyıl çok yakışı olur. Dileke karşı biz daima tuğra sağa kalmayacak. O zaman bol ötken okuyalardın, inkılaplardın, elin arasılıkların, gelip çıkan sebeplerin, negizlerini bileceğiz. Ошондо кайталанбайт беле деген ойдо. Эгер биз андан туура жыйынтык чыгарып, туура сабак албасак, анда келечекте бул нерсе кайталанбай коет. Ким кеп билдирет? Кайра кайра кайталана бериши мүмкүн. Ошондон нерсе кайталанбаш үчүн дайыма туура жыйынтык чыгарыш. Ошондой. Ооба, тарыхтан сабак албаса тарых кайталана берет, анан кайталанбастан андан да катуу согот деген негизи сөз бар. Бизде эле кылчайып карап эмне болду эле, эмне себептен болду эле деп дагы көп ойлонуш керекпиз. Анан менде башка суроо жаралды да, мисалы көптөн бери ушул Бакиевдерди алып келет го деген сөздөр болуп атты. Мисалы биринчи жолу биздин президент экс президенттер менен жолукканда деле ошол сөз болгон. Анан суроо да, мисалы анын келиши эмнеге керек? Мисалы бийликке керекпи же өзүнө керекпи, үй бүлөсүнө, же ошол акчасы жок калдыбы деген жөнүндө бир суроо жаралып атат да. Сизде ушундай жооп барбы? Ачап ойлор. Мен жана башында сизге бул сурооңуздун үчүн кышка жакын суроо бергенсиз, мен жооп берген аракет болду, мен кайталап коеюн. Алгач Эмиратта жолукканда бир суроо туулат да. Иш козголуп 30 жылга кесилген адам Интерпол изоляторунан кайтып чыгып барды.
таңғалышты. Ал изеде жүргөн адам. Бирок ээн эркин изденбей эле учуп барып жолугуп кетип калды. Бул бир. Биз биздин генерал прокуратура канча кайрылышты балдар. Издөөдө кайрылып атабыз дейт. Эми ал жер жолуккан адамдар булганда ар бир иштешкен. Булардын өздөрүнүн мааниси. Ал алардын иши. Алардын көйгөйү, биздин көйгөй эмес. Бирок элдин атынан кечирим беш эч кимдин акысы. Элдин гана кыргыз элинин гана акысы. Себеби кыргыз мамлекетинин кожоюну асмандагы кудай, жерде кыргыз эли. Бийлик бул убактылуу нерсе. Бийлик бул келет кетет. Кыргызда жакшы сөз бар. Бетеге кетет, бели калат, хандар кетет, эли калат. Ошол бийлик ал элге кызмат. Ал элдин кызы сүрүн коргойт. Анткени эл аңшайлап ошого бир мөөнөткө убакыт берет. Биз элге кызмат кыл, мамлекетке кызмат иштеп кет. Туурабы? Туура. Анан биз билбейбиз да алар өз убагында баары иштешкен билмейм. Мамилеси бар. Өздөрүнүн арасында эмне болгон, кандай мамиле болгон, эмне иштери болгон алардын иши. Алар бири менен кучакташабы, кечиришеби алардын өздөрүнүн иши. Бирок элдин атынан ага кечирим берүүгө эч ким укук берген эмес. Ал элдин гана. Ал кыргыз элинин. Кыргыз мамлекетинде жашап аткан элдердин гана акысы. Башкалардын акысы жок. Акчасы өтө бай. Булар кыргыз мамлекетинин колдон келишинче тонап жеп жутуп кеткен. Мен башында айттым, үч компанияга салган 1 миллиард долларга жакын акча салган экен ошо барган мамлекетин. Жырганып отурган жок, алар ушунча акча салган үчүн отурду азыр. Өзүнүн ошол отурушун сатып алгандай да. Анан акча жарымалар дээрлик өтө бай адам. Бирок ал байлык ал элдик алардык эмес. Уурдалган байлык да. Өкүнчтүүсү бул да чындык. Бирок ошол байлык тилекке каршы кыргыз мамлекети кыргыз элинин кызыкчылыгына иштеген жок. Башка бир мамлекеттин башка элдин кызыкчылыгына иштеген. Бул да чындык. Муну ар бир кыргыз жараны билет. Интернетте жүрөт, өзүңүз көрдүңүз. Каяка канча сумма салынганын жана Даниял Үсөнов деген азыр Уручкий болуп алган ошол башкаруу адам. Өзүңүз көрдүңүз. Ошол төрага ошол. Эми бул жагынан бул чындык. Айла жок, бирок бул чындык. Ал эми ал кишини алып келиш, алып келбеш. Албетте ал дал баспак. Колунан келишчи аракет кылып жатат. Өзүн актап алган. Себеби эки себеп эмеске айттым. Биринчи себеби ошол мамлекеттин бүгүнкү күндө жетекчисинин ден соолугу. Көп суроо туудуруп аткан экен. Анын элин бар эле билет экен. Андан кийин келген бийлик булар кандай мамиле кылат эч ким билбейт. Көчөдө калышы мүмкүн. Же чыгарып салышы мүмкүн, же бизге берип коюшу. Экинчи себеби акталуу аракетинде. Актала албаса дагы юридикалык ушундай багыт бар. Эгер сиз келип кайрадан жаңы табылган нерселерге байланыштуу иш козгой турган болсо бүт нерсе жокко чыгат. Анан бул бир жылга, 5 жылга, 10 жылга созулуп кетпөө. Анда эркин болуп калаа мамиле үчүн барып Интерполду издөө салбайт ага. Көрдүңүзбү? Юридикалык мындай бир капкан бар. Ошол капкандан булар чыгып кетип атат да. Мындай бир жылчык бар да. Ошол жылчыкты пайдаланган аракет. Үчүнчү күчтөр пайда болду. Анткени биз бүгүн эмнени байкадык? Ошол үчүнчү күчтөрдүн аракетин байкадык. Чакырууларын көрбөдүк. Эмнеге чакырып атканын. Көрдүңүзбү? Ар бир коомдо орун кыргызда сөз бар. Орун жаштан өлүм аш керек. Анан сиз жана тарых боюнча жакшы айттыңыз. Бүгүн Гамзатовдун Расул Гамзатовдун жакшы айткан сөзү бар. Муну көп жерде айтып жүрөт. Эгерде өткөндү тапанча менен атсаң тарых дейт. Келечек сени замбирек менен атат. Мен ошону айтып атпаймынбы? Эгерде биз ушул болгон окуялардан, инкылаптардан туура жыйынтык сабак албасак, келечек бир кудай билет. Бизге кандай жооп берет? Ошондой. Рахмат Алиязбек агай, жакшы талкуу болду окшойт. Бул эфирди дагы бийлик өкүлдөрү көрүп балким бир тыянагын чыгарат, азыр эл кандай мунун баарын кабыл алып жүрөт экен. Рахмат сизге эфирде.
Алиязбек Алымқұлов 7 апрель революциясы қатысушысы жана мен Қасиет Мамырбай болдым. Арча медиа, саламатта қалыңыз.